Франциялык студент кыздын башы чач боёко болгон аллергиядан улам өзгөрүлүп калган. Le Parisien газетасы жазып чыккандай, кыздын башынын формасы 56 сантиметрден 63 сантиметрге чейин чоңоюп кеткен. 19 жаштагы Эстел супермаркеттен чач боёк алган. Колдонордон мурда аллергияга карата тест жасаганын айтат. Бирок кыз реакцияны 2 күндөн күтүш керек экенин укпастан 30 мүнөттөн кийин чачын боёган. Бир нече сааттан кийин кыздын бети жана башы шишип баштаган. Тез жардам пунктунда ага дары берип үйүнө жөнөтүшкөн, бирок кыздын абалы орлошо баштаган. Эстелдин тили башы шишигенден улам чоңое баштаган. Узак эмделүүдөн кийин кыздын абалы оңолгон. Мен туура эмес ишимдин артынан өлүп кала жаздадым. Башкаларга бул сабак болсун демекчимин. Мен сыяктуу ишке барбаңыздар, дейт Эстел. Булак заман кейже.